Бишкек ошолунун аба бел ашуусунда бүгүн 30 сантиметрге жеткен кар жаап, унаалар токтоп тургандыгы тууралуу маалымат жогорку кеңештин трибунасында айтылып, чара көрүлгөлө деп транспорт министрлигине сунуштар айтылды. Мындан улам качан айттырбай, алдын ала өз алдынча чара көрөбүз. Айдоочулар жана жүргүнчүлөр качан жолдо кыйналбай жүрөт деген суроолор жарылат. Бүгүн ушул маселенин алкагында күн маекте жооп издейбиз. Көрсөтүүнүн коногу Транспорт жана коммуникация министрлигине караштуу жол чарба департаментинин бөлүм башчысы Арстан Эгембердиев мырза. Саламатсызбы? Урматтуу телекөрүүчүлөр, көрсөтүү түз эфирде жүрөт. Эгерде ушул маселелерге байланышкан кызыктуу сурооңуздар болсо, 67-11-41 телефон номерине же болбосо 80-60 кыска номерине жазып жөнөтсөңүздөр болот. Сиздердин сурооңуздарга жооп алып берүүгө аракет жасайбыз. Көрсөтүүнү мен Кылычбек Мурзалиев алып барам. Арстан мырза, жолдун тайгактыгынан улам Бишкек Ош унаа жолуна чектөө кирип, чоң жүк ташыган унаалардын жүрүшүнө тыюу салынды деген маалыматтар айтылды. Абал кандай? Кепти ушуна баштасак. Бүгүн аба ырайынын кескин түрдө өзгөрүп, кардын жаашынан өзүнөн өзүңүздөргө белгилүү болгондой баарыбызга бүгүн биринчи карды аябай эме болуп, абанын температурасы да кескин түрдө төмөндөгөнүнөн ошодон эме туруп жолдо жүрүп аткан жүргүнчүлөрдүн жолдо токтоп эметип затор болуп туруп калбаш үчүн ошо кечки саат 8:00 эрте мененки саат 8:00 чейин полуприцептер жана узун шаланда машиналар анан прицеп сүйрөгөн машиналар үчүн эмет жолдо эмет токтоо жеңил машиналар жана башка машиналар токтобош үчүн ошолорду токтотконго 8:00 кечки саат 8:00 эрте менен 8:00 чейин жаап турганга ушундай болуп эмет бүгүнкү азыр жол ачык. Бүгүнкү күндөн жол ачык. Жеңил машиналар жана одиночка деп койгон жөнөкөй эле бортовойлор 10 тонналык 15 тонналык бортовойлор алар өтүп атат. Болгону узун машиналар жана полуприцептер шаландылар аларды өзүңүздөр билесиздер. Азыр чынын айтканда эч ким кышкыга даяр эмес шопурларыбыз да жүргүнчүлөрүбүз дагы эч ким кышкы дөңгөлөктөрүн алмаштыра элек. Септери жок протоколдун ошон үчүн ошолор жолду тозуп калган үчүн ошонун бир эле пример бүгүн саат 10:00-11:00 чейин тоошу ассун чыгыш порталында эми южный порталында наркы жагында 135-километрде 136-километрге чейин эки ошондой узун машина туурасынан туруп калып затор болуп ошол боюнча дагы сөз болгон болду бирок ал машиналар жолдун четине чыгарып жарым саат ичинде жолдун четине чыгарып жол ачык машиналар жол тазаландыбы жол таза жол тазаланып кум себилип баягы протоколдун материал деп коет эми тайгакка каршы материалдар инертный материалдар себилип жолдор тазаланып грейдерлер сүрүп иштеп атат азыр канча техника иштеди азыр тоошуда эки эми 3 дана автогрейдер иштеп атат 1 дана жүк жүктөгүч погрузчик 2 автосамосвал 1 МДК иштеп атат азыр телекөрүүчүбүздүн суроосун угуп алсак анан маегибизди улантабыз угутабыз сиздин сурооңузду берсеңиз болот алло саламатсызбы сурооңузду айтабы угулуп атат сурооңузду айтыңыз алло саламатсыздарбы угулуп жатат менин суроо берейин дегеним бизди мына ош бишкек жолунун 74-75 километринде жолдун жээктери аябай коркунучтуу абалда болуп калды бишкек мткнын ДУСУсунун башчысына жол суроо берсек такыр укпады рахмат сурооңузга 75-77 чакырым бул сосновка айылына сосновка айылынын ичи болуп калат ал жерде кандай коркунучтуу болуп атат мен түшүнбөдүм себеби сосновкадагы пост 80-километр ошондо постко чейинки жер экен да пост айылдын ичи болуп атат мүмкүн ал жерде айдоочулар катуу жүрүп анан ошо жергиликтүү тургундарга коркунуч жаратып аткандыр жол белгилери барбы ал жерде жол белгилери коюлган бүт разметка дагы коюлган бүт баары өтүлгөн ал жерде айылдын ичинде баары бар мүмкүн ошо катуу жүргөндөн улам жергиликтүү тургундарга коркунуч болушу мүмкүн ошондон улам болушу мүмкүн азыр себеби күн жаап кар жаап туман болгонго жолдун көрүнүшү начар болгондуктан ошондон кандайдыр эме болушу мүмкүн мүмкүн ош тараптан бишкекти эсептегенде ошол 70-75 чакырымдарда ош тараптан болгондо анда өзгөндүн ичи болуп калат өзгөнүн ичинде андай кооптуу жер жокпу өзгөнүн ичин билесиздер өзүңүздөр шаардын ичи аябай пробка тыгын ошол жерде эметиши мүмкүн анда
Ошол телекөрүүчүбүздүн берген маселесин чечүү үчүн ал жерлерде кандай чараларды көрүп, ошол жергиликтүү калктын маселесин чечебиз. Жергиликтүү калк качан мындай коркпой жашап калат? Эмне ал маселени чечиш үчүн КАЭлер менен чогуу жана жол коопсуздугу кызматы менен чогуу иштер жүрүп атат. Бардык жерде эреже белгилери, ызнактар коюлган, нөмөлөр коюлган. Эми ал жерде мына пробканын өзгөрүнүшүн өзүңүздөр билесиздер. Айдоочулар өздөрү да бири-бирин сыйлапса, анда андай болбош керек. Рахмат, аз дагы телекөрүүчүбүз бар экен, суроосун угуп алсак. Сурооңузду берсеңиз болот. Алло, саламатсыздар. Саламатсызбы? Угуп атабыз, сурооңузду айтыңыз. Бишкек Торгат жолу боюнча суроо берейин дедим эле. Угуп атабыз. Ошол Бишкек Торгат жолу бүгүн саат 2 чейин, 3 чейин эч нерсе каралган жок, тазаланган жок, кум сегизилген жок. Жол тайгакпы? Бул бияк жакты эч ким караган жок. Караган кишилер бар эле. Кайсы чакырымы? Кайсы жеринде? Кулакынын аркы бети. Рахмат сурооңузга. Кочкор жак бети. Рахмат сурооңузга. Бишкек Торгат Кочкор жакта каралган жок дегенде мен жооп берем. Себеби саат 3'te мен саат 2'de начальник ДЭУ менен сүйлөштүм. Техника чыгып кетти, кар башталды деди. Кар башталды деди. Эми кар жай баштаганда эле биз сүрүп же кум себе албайбыз. Себеби кар 5 сантиметрге чейин жаап чыкты, сүргөнгө да болбойт. Өтпөйт. Аз жаап аткан мезгилде сепке менен баары кала берет. Алар саат 2'de начальник деп мен өзүм сүйлөшкөм чынында. Ошо Бишкек эме Кубакка кетип атабыз, бүт балдар ошо жакта деген. Инерттик материалдар кайсы убакта чачылат? Инерттик материалдар кар жаап бүткөндөн кар тазалаганда чачылат. Кар канча сантиметрге жеткенде тазаланат? Кар бир жок дегенде 5 сантиметрден ашканда тазаласа болот. Ага чейин өзүңүздөр билесиңер, тазалаган грейдердин лопатасына илинбейт дагы. Кыламык кар илинбейт дагы. Ага кыламык кар жааса, анын үстүнөн инерттик материал чачып кетсе болот. Мына Бишкек Ош жолу боюнча өзүңүз айттыңыз жана эки машина, жүк ташыган машина капталынан туруп калтырып тыгын болду депчи. Эми ошол ошондой көрүнүштөрдү болдурганга чейин ушул инерттик материалдарды чачып тазалап койсо болбойт беле деген суроо жарылат да. Аерде чачып өтүп кеткен, чачкандан эле жаап аткан мезгилде чачып өткөндөн эле кайра үстүнөн эметкенде мына өзүңүздөр билгендей Тоо башы аябай климат биздики условия оор, биздин жер шаарынын эмес климаттык условия биздин аймакта алты эмет туруп күндүзү кичине азыр эми суук боло баштаганда туруп кичине эрип туруп тайгаланса, же болбосо ошол машиналар келат туруп бири туруп калса, экинчиси обгомдо өтөм деп тарта албай калып туруп калса да ал да пробканы жаратат. Рахмат, телекөрүүчүбүз бар экен, түз байланышта суроосун угуп алсак. Саламатсызбы, сурооңузду айтсаңыз болот. Алло, саламатсыңарбы? Угуп атабыз сурооңузду. Суроом бар эле, мына Ош чоң алай жолу боюнча Талдык берип алдынан бир жер өтө жаман көчүп кеткен эле, мына оор жүк ташыган машиналар өткөнгө болобу же кандай? Рахмат сурооңузга. Бизге текшерүү суроо. Ош Талдык берип алуу боюнча ал жерде эметип туруп аны гарантиясы менен подрядчиктер өздөрү оңдойт. Ал жерде эметип азыркы күндө оор жүк ташыган машиналар өтүп атат. Ал жерде ошондой бир жүргөнгө коркунуч жараткан шарт жаралган беле? Андай болбосо керек, бирок эгер жүргөнгө коркунуч шарт жаралган болуп эмессе анда жолчулар менен ошол эле коопсуздук, жол коопсуздук кыймылынын адистери барып текшерип көрүп, эгер эме болсо анда тыянак чыгарып жүргөнгө болбойт деп эме акты жазып өтөт эле. Анда эч кандай эме болгон жок. Ал жер жаңы оңдолду беле? Ал жер реабилитация болуп бүткөн 2010 жылда экен, 12 жылдары. Ал жерден эметип туруп, ал жерден жол жөндөмүз осуп түшкөн, осуптарды тазалап аткан. Ошол болушу мүмкүн. Мынал бүгүн таңга чейин, эртең мененке чейин Бишкек Ош жолунда баягы оор жүк тарткан машиналар өтпөйт деп айттыңыз. Бүгүнкү күндө Бишкек Ош жолунда ара жолдо канча машина токтоп турат? Ушундай чоң жүк тарткан. Жүк тарткан машина саат 6'da Сосновкада 1:30 деген. Азыркы убакта ар жагындачы Кара Көл тарапта. Кара Көл тарапта эч кандай андай маалымат болгон эмес. Эми ара жолдон машиналар токтоп калды. Эми ошол жерде бараткан айдоочунун, жүргүнчүнүн баягы жолдогу абалына кандайдыр бир жардам бериш болсо алардын шарт түзүп берүү каралганбы же өз арбайын өзү тартып кала береби алар ара жолдо? Мисалы Сосновка, бул Бишкектен чыгып Сосновкада калып кетти, жүк тартып баратат. Алар билген эмес ал жерде андай чектөө кирип каларына.
Мүмкүн 2-3 май кичине тартыштыр, мүмкүн каражатты тартыштыр. Ошого бир шарт боло же ал жолго чыккан адамдын өзүнүн маселесиби? Эми ошо жүк тартып кетип аткан машиналар кетип атканда 2-3 майын жете турган жерине чейин алса керек. Куюп заправка өтөт. Анда айрыкча эмне деткенде Сосновкада ал жерде ашканалар, үйлөр көп. Дайым эле бул биринчи жолу болгон эмес. Жылда эле болот бизде. Жылда кар көп жааган убакыттарда эле билесиздер. Жолдор жабылып өткөндө ошондо эле туруп ошол жерде ашканалар бар, эмелер бар. Баягы кар көп жаап, көчкү түшүп өткөндө МЧС тарабынан постоянно уюштурулат. Жардам берилет. Жардам берилет. Мына өзгөчө кырдаалдар министрлиги бүгүн маалымат таратты. 10 октябрга чейин Кыргызстандын айрым аймактарында ушул кар жаап, көчкү түшүү коркунучу мүмкүн деген маалыматтарды айтты да. Алдын алуу багытында кандайдыр бир чаралар көрүлдү? Бизде ал жөнүндө эмне туруп биз мына август айында эле өзүбүз кышкы мына күзгү кышкы даярдыкка эмне туруп приказ чыгарганбыз. План мероприятиялар түзүлгөн. Ошого жараша ар бир участоктордо ошол эле ашууларыбызда бизде бир 15-тей 16-тай ашуу бар, 18-тей. Ошол ашууларда ошол эле көчкү түшө турган жерлерде бүт техникалар, күйүүчү майлар даярдалган. Инерттик материалдар жетиштүү. Жетиштүү. Алар техникалар жетиштүү. Ар бир участокто техникалар бөлүнгөн. Кайсы участокто кайсы техника эгер эмесе анда айтып бергенге болот. Ошолор турат. Азыр ошо энергетик материалдар топтолгон, чогулган энергетик материалдарды сат эме чачып бүт баары карап атат, техникалар иштеп атат. Ал жерлерге бизде бөлүнүп ушу сентябрда эле даярдык кылып, техникаларды бөлүп, ошондой кооптуу жерлер алар көчкү түшө турган жерлер жылда эле. Рахмат, азыр телефончубуз бар экен, суроосуна кезек берсек. Угутабыз, сурооңузду айтсаңыз болот. Алло, ассалому алейкум. Саламатсызбы? Алло, ассалому алейкум. Угутабыз, сурооңузду бериңиз. Мен Бубакиге суроом бар да. Мынау биздин Ош Бишкек жол платный жол. Туура да. Мисалы үчүн көп эле машина айдаган адамдардын да эсеби бар да. Мисалы үчүн примерно бул күнүгө бир минимум 400 000-500 000 акча киреше түшөт. Анан кийин бул жолдун акыбалы өтө жаман, ошого жарашачы. Жараша эмес, өтө жаман. Ошол жамандыктан адамдар кыштын күнүндө дагы, жайдын күнүндө дагы баллондору жарылып баш болуп авария болот да, мисалычынчы. Ошол расходтор кайсыл жака кетет? Жол эмне үчүн акыбалы ынчалык жаман? Мисалычын чындап ичиң ачышат. Баллондору жарылып машиналар томолоп кеткен учурларды көрүп, жолдон чыгып кеткен учурларды көрүп, бири бири менен сүзүшкөн учурларды көрүп ичиң ачышат. Бул акча кайсыл жака жумшалат? Рахмат сурооңузга. Жакшы суроо. Бир күндө Бишкек Оштолунан канча машина өтөт? Бир күндө бир 500 машина, 600 машина өтөт. Ал жерден топтолгон акча, Сосновкадан, Каракөлдөн топтолгон акча основной туннелдин содержаниясына. Туннелди гана? Туннелдин өзүнүн содержаниясына. Мына карасаңыздар, быйыл Тоочта туннел ремонт болуп, полностью эметип южный порталда түшкөн немелер, бүт суу чыккан жерлер жасалды, вентилятор алмашылды, лампочкаларды койду. Канча каражат кетти? Ошого точно менде жок, аны чынын айтканда Каракөлдөгү туннел оңдолду, Каракөлдөгү туннелдерге электр передачасын тартып лампочкаларды коюп эметти. Ошол жерде иштеген эл бар, тоо бийик шартта иштеген. Ошол жерде МЧСтин көзөмөлдөйт. Охрана турат эметип, ошол эме кетип, ошол туннелдин содержаниясына кетет ал акчалар. Жолго каралбайбы? Жолдон ал туннелдики туннелдин өзүнө кетет. Бишкек Оштундагы баягы Каракөлдөн Сосновкадан түшкөн жолдор бул туннел үчүн алынат. Туннел үчүн алынат. Бул туннелдин содержаниясына алынат. Бишкек Ош жолун биз карап, бюджеттен бөлүнгөн акча менен карап атабыз. Эми бул жерде бир эле жолчуларды күнөөлөй берген болбойт. Жолчулар күнү түнү иштеп атат. Ошол жолчулар иштеген жолчуларга биз рахмат айтсак болот. Айлык акысаарыз. Ошого карабай күнү түнү деп иштеп атат. Азыр көп эл уктап атса, алар кар тазалап соодо жүрүшөт. Суукта үшүп. Ошону биздин шопурлар өздөрү убагында дөңгөлөгүн жакшы коюп, биздики жарылып, өзүңүздөр билесиздер, жарылып эчтекеси калбай калып, зымы чыккычактай дейт. Анан ким күнөөлүү? Жолчу күнөөлүү. Ошол эле эметип жол бузулуп атат дейт. Ошо ким күнөөлүү? Эгер постко барсаңыздар, ошо жерде ызычуу. 10 тонна жүктөй турган болсо, 15 тонна, 20 тонна жүктөйт. Ал ким күнөөлүү? Жолчу жүктө дебейт да аны. Жолчу жүктө дейт. Ошону ошо шопурлар өздөрү жүктөп атат. Акча табайын деп. Ошону машинасын кыйнабай
Özünün kölümüne, jaraşa kotarılgan, jürüzüne zavottan çıkkan, kança tonuz, oşan çoğun jüktüğümesi oşanda ol, jolu uzda buzulbaydı ile. Ayet var dışarı, joldur buzlu atat, kalya bol atat oşol, kimden? Oşol da oşol, 60 tonla, 70 tonla jüktüğünü mü? Anı biz jolçular jüktüğü atkan yok. Her gün özünün demesini öz gerek, şoförler de oşol, oylanışıp, şu mamleket öz öz sündesi, el gövrak, jakşırak, jürsün de sözünü. Ayet o da süzüşüp de, süzüşkön jolçular var, süzüştürgün yok. Anı özleri katu aydıgan nazavunan bol atat. Баштарыбызга кечиресиз. Баягы жолдор калия болуп калды, баягы оор жүктөр ташыган унаалар жүрөт деп атпайсызбы? Эми кайра эле ушул темага кайрылсак, ар жагы Каракөлдө, бер жагы Сосновкада атайын Тараза посту бар. Эми ошол жерден сиз иштеген министрликтин кызматкерлери ошол жерде иштешет да. Алар дагы эми кандайдыр бир ошол айдоочулардын кичине баягы тыйынтыпырына кызыгып, салмагына карабай өткөрүп жиберип атат да. Жок, андай болбойт. Азыр себеби bizde peredüzüne grupa degen var. Alar kalan yerden toktatıp tekşerse olat. Alar kim ötkörse alar nakaz etse olat. Oşan için ötüp, bol birinciden ötürüp, oşal da 60 tonla ciddi öndördük. Maşinasının olsun ne? Bizdin yol talkalan köyünce buna bir ostu maşınlar. Avrupa'ya da bir ostu maşınlardı da pirit etken gündüz köp yerlerde. Sebep bir ostu maşınlar özünüzdür görüp atasınlar. Bir getken de 5 kamaz, eme 5 benzoğuz, 10 benzoğuz bir getet. Ceş alındılar, yetişip getet. Kün ısık da oşlar talkalaydı. Kün ısık mezgilinde. Aslında bunu. Cahidin günü uçlar ömetip oşudan kaleye boğul. Bir kanat İzmir'den geçecek bunlar. Bir ostu maşınlar. Keçeresi daha bir uçul. Şart kabaranıştu daha bir soruğa gelsek. Bugün Tangamal Karakulca rayonundaki Mırzake Karakulca Alay Kuvuna yoluna şağlarlaş taşlar düşüp yol katlamında kıyınçılıklar jaraldı degen malumatlar aytıldı ile yol tazalandı. Yol tazalandı, ayeti tazalaştı. Sebebi Alay Kuvuna Karakulca, Mırzake Alay, Karakulca Alay Kuvuna yolu en uğur yoldurdun. Alkıştın günü kar göçküler göp bulut. Önce kaç göçkü buna fevral, mart, ayavay göp bulut ayakta kar göp cağandıktan. Hazır buna güzdün günü keçeki cağan camgırda. Cahiminin camgır cağan yok. Özünüzdür bilestir. Cazda camgır cağan yok. Keçeki cağan camgırda. Ayırda kumdar, şağıldar yeşilip düşet. Alcerde tazlayıp. Alcerde bıltırkı verilgen, Türeski kirtten verilgen. Bunda etkin daha çın etkin. İki buldozer var. Кийинки исламский банк менен эки бульдозер погрузчик барган, кого самас болгон, ага чейин дагы техникалар барган, погрузчиктери бар, аларды эми тазалап ачат убагында. Түз байланыштык эле көрүшүбүз бар экен, суроосун угуп алсак. Саламатсызбы? Саламатсыңар. Сурооңузду айтыңыз, угуп атабыз. Мен Аксы районунан. Аксы районунан, Аксы. Угуп атабыз, сурооңузду айтыңыз. Бизде Аксыда ошо Аксы Алабука чаткал жолун байланыштырган. Ак терек теревалы бар. Угутабыз. Ак терек теревалы бар. Угутабыз, угутабыз. Ушул ушул ак терек теревалында асфальт болгон мезгилде 40 метр, бир жеринде 30 метр жол калып кеткен. Сурооңузду айтыңыз. Мына ушул жер кыш кысын бизди кыйнап, машиналар барат, скорость алмашкан жерде скорость алмашканда калат ошол жерде. Эми жол кызматкерлери катуу иштеп атат. Бирок эч кандай күл башка чачканы менен жардам болбой атат. Ушул жерде бир асфальтка алиго кылганга мүмкүнчүлүк барбы? Ушуну бир суранып кетер элем. Рахмат сурооңузга. Рахмат алды. Ошо сиз айткан ак терек провалы аркы өтүп падышата жанында болуп калат. Мен эгер жаңылышпасам ал жерде эки жерде ошондой жер бар, ал жерде трубалар коюлган. Чөгө берет. Чөккөндүктөн ошолордо эме туруп баягы убактылуу эме болуп баягы чөкпөш үчүн шагыл төшөп эме турганктан ал убага келгенде асфальтталып өтүлөт. Жана трубалар отуруп бүткөндөн кийин жерге ушундай түшүнүчү турбанын үстүндөгү шагылдар отуруп бүтүп ал жерде көбүнчө баягы суу келгенде жаздын күнү жеп кетет ал жерде. Ошону өмөттүрүп ошо эме болгондо баягы ал жерде асфальтталат эметип. Эки участок эки поворотунда бар ошо жерде. Негизи эле кыштын күнү ушул негизги жолдор кардан тазаланат дагын же болбосо жанагы инерттик материалдар чачылат дагын көптөгөн жолдор калып кетет да. Быйыл кандай болот? Каражат жетиштүүбү бөлүнгөн? Каражат бөлүнгөн, каражат жетиштүү эле. Быйыл андай эметип жылда эле тазалап эметишет. Тазалап чача турган жерлерге чачат, чачылбай турган жерлерге чачылбайт. Бардык эле жерге чачат десек болбойт.
Ошол жолдордун баарын силердин баланстагыбы же жергиликтүү бийликке караштуу дагы жерлер барбы? Өзү республика боюнча 34 000 километр жол болсо, анын 18 624 километри биздин баланста. Биздин Минтранстын балансында. Калганы мына ошондо 15 376 километри мэриянын балансында, бир ар жолдор бар, айыл өкмөттүн балансында, тоого кеткен, жайлоого кеткен, жайыттарга кеткен жолдор бар, ошолор бар. Ошо 18 624 километр ал биздин баланста, алар каралып өтөт. Ушул мүмкүнчүлүккө болгонда сурап коюш керек. Мына Бишкек Ош жолунун Көчкү Булак участкасында жылда эле көчкү түшөт, жолду жаап калат. Былтыр ошол жерге мына жапондук Жайка компаниясы галерея курабыз дедилер. Ал кандай баскычта турат ушул проект? Ал эме туруп Жапон Жайка компаниясы былтыр келип полностью экспертиза кылып, анализ кылып кеткен. Ал боюнча меморандум кол коюлган. Алар уже курабыз деп өздөр эме курабыз деп аракет кылып атат. Эми аны быйыл келип мамлекет Япон мамлекетинин акчага эме бюджетине киргизип курабыз деп убадашын беришкен. Качан башталып калат? Эгер быйыл эмесе алардын процедурасы бөлөкчө. Биринчи акчасын бөлүшөт. Алар ошон эмесине тактап доказ этип правительствосун акчаны киргизгенден кийин анан тендерди кылып башташат. Рахмат. Быйыл Кыргызстан боюнча канча жол оңдолду, канча жол салынды, реабилитация болду? Сизде маалымат барбы? Бизде өзүбүздүн жөнөткөн боюнча маалыматтар бар. Мисалы үчүн быйыл 128 километр 300 метр асфальт төшөдүк, асфальтобетон. Жол үстүн бутурлар жанкы шпо деп коебуз. Битум чачып шебен менен 223 километр 24 километр жасалды. Кара шагыл төшө битум менен шагылдар аралаштырып төшөдөн 14 километр жасалды. Жөнүнө крайний деп коет, шагыл төшө. Топурак жолдорду менен шагыл төшөп оңдоо боюнча 49 километр жасалды. Ал уланып атат, аны азырда болсо болот. Анан аң чоңтөктөрдү оңдоо боюнча 9 айдын бул 9 айдын эмеси, 9 айдын жыйынтыгы менен 215 200 метр квадрат жер аң чоңтөктөр жамалып өтөт. Арстан мырза, ушул суроого кайра токтолот, азыр деле көрүшүбүз бар экен, түз байланышта. Суроосуна болсак, саламатсызбы? Баштай берейин. Айтыңыз сурооңузду. Алло, саламатсыз. Саламатсыздарбы? Мен оор жүк ташуучу машина айдайм да. Анан ушул түнөлдөн өткөндө өзгөчө жакын арадан бери оор жүк өткөрбөй, ашыкча жүктү өткөрбөй нормальный нормасы менен тарткыла деп атат да. Нормасы менен тартсак деле түнөлдөн акча алып атат. Кимдер? Анан бул жерде бул киши айтып атпайбы, шоферлор өзүлөрү күнөөлүү. Нормадан ашык жүктөп атышат, анан жол бузулуп атат деп. Эгер биз норма менен тартсак могу жердеги жөндөн жөн эле акча алып аткан эмелер алынып салынабы же болбой эле ушинтип кайра эле башынан акча ала беришеби? Түнөлдө кимдер акча алып атат? Весовойдон алып атат, барып кыштан салгыла биз могу эмеге жолго деп алабыз. Весовойну нормальный деп 250 бери жака 250 алып атат түнөлдөн. Түнөлдү оңдойбуз, ремонт кылабыз дейт. 5 километр барганда 10 метр жер бар да, ошол жерде машиналар тыгылып чаңдап ошол жер асфальтталбай жатат. Анан акчалар каяка кетип атат дегендей бул жакта кеп толуп атат да. Рахмат сурооңузга. Түшүндүм. Весовой контролдо алган акчасы ал веске тарткан үчүн жаңы таразалар коюлган. Ар нерсени койгон нерсени баштаган эмени өз айткандай азыр оор жүктү ашыкчасын өткөрбөй атат деп атпайбы бул айдоочубуз. Ошондой эле катуу көзөмөл кирип азыр жанкы биз видео наблюдение койгонбуз айырге. Прямой видео наблюдение көрүнүп турат, кайсы машина өттү, канча өттү. Бирде өзүнүн пункт бар. Минтранспорт жерден көрсө болот. Канча өттү, канча жүгү менен өттү. Ошон үчүн азыр ошондой болуп катуу өтүп атабыз. А эми туннелден алган акча жаңы мен айткандай туннелге кеткен акча. Анан азыр ошо весовой контролдун жанында өзү көрсө керек, Сосновкада болсо бул айдоочу өзү көрүп аткандыр. Ошол жерде ущерайт этип что пробка болбош үчүн пропускной пунктту эме пропускной көбөйтүш өткөр ар бир машинанын өтүшүн көбөйтүш үчүн
uçurayt etip yol жасап атабыз. Ошондо Сосновкадан бир акча төлөшөт. Туннелдин жанына барганда, туннелдин жанында эмес, таз Сосновка деле. Сосновка деле, туннелге да төлөйт. Туннелге өзүнчө, Весовойдук өзүнчө турат. Весовойдук өзүнчө турат, туннелдик өзүнчө турат. Биринчи Весовойго киришет, анан туннелден өтөт. Эми ошол Сосновкадагы баягы салмакты текшерген жерде видео камералар коюлган деп атпайсызбы? Ошол онлайн режимде карапайым жарандар көрө алабы? Көрсө болот. Кайсы сайттан, кайсы жерден таап көрөт ошону? Ал азыр точно сайтын айта албайм, бирок бизге кайрылса болот, эми туруп көрсө болот. Онлайн карапайым жарандар көрсө болот, канча машина өтөткөндү, канча салмак менен кетип аткан. Айерде ар бир машинаны көрсө болот, канча салмак менен кетип аткан. Жол жөнүндө сөз кылып калдык эле, ушул жолго байланышкан кыска видео бар, ошого кезек берели. Жогорку кеңештин депутаты өзүнүн пикирин айткан да, ушул жол боюнча. Андан кийин маегибизди улантсак. Жол салып атканда бизге бир топ инвесторлор келип, мисалы компаниялар ошол жерде техникалык регламентти сактап атабыз деп өзүнчө консультативдик дагы компания наймат этилет, анга да өзүнчө акча каралат. Маселенин бардыгы ошол стандартка жооп береби же бербейби? Менин оюмча бүгүнкү салынып жаткан жолдор биз Ош Бишкек жолун эле мисал келтирсек болот, стандартка жооп бербейт. Себеби мүмкүн оор жүк машиналарындагы кедергиси тийгендир, бирок ошол эле мезгилде адис катары дагы Эмирбай мырза айтышы мүмкүн, канча сантиметр болуш керек, канча битум аралаш керек, канча асфальт болуш керек деген нормалар 100% сакталат деп мен айта албайм. Себеби жол салынган жолдун 4 жыл 5 жылдан кийин акыбалын биз өз көзүбүз менен көрүп атабыз. Ошол эле мезгилде союз убагында салынган жолдор бүгүнкү күнгө чейин калыбында турганын дагы айтып кетсек болот. Дүйнөлүк экономикалык форумдун эксперттеринин мындай тыянак чыгарган экен да, алар 7 балдык шкала менен түрдүү өлкөлөрдүн жолдоруна баа беришкен экен. Ошондо Кыргызстандын жолдору болгону 2.5 балга татып эң жаман жолдордун катарына кириптир. Ошол маалыматта кошуна Тажикстандын жолдору Кыргызстандыкына караганда сапаттуу, чыдамкай, жакшы деп айтылат да. Мунан улам чындап эле Кыргызстандын жолдору сапатсыз курулуп жатабы деген суроо жаралат да. Мен бул тыянакка кошула албайт элем. Биздин жолдорду реабилитация болгон участоктор жолдор сапаттуу эле курулуп атат. Ал жерде азыр деп Мирлан мырза айткандай эле ошо независимый контроль бар өздөрүнүн. Алар полностью текшерип, алар өздөрү эме кылышат. Ошо эгер сапатсыз болсо аны алмаштырышат. Ал жолдордун ошол эле төшөгөн асфальтын, ошол эле төшөгөн шагылын, бут баарын текшеришет, лабораториядан өткөрөт. Алып келген битумун да лабораториядан өткөрөт. Жасаган асфальтын да бут баары эгер жараксыз какой-то бир кемчилиги болсо, аларды алмаштырып өтөт. А муну ал сиз айткан боюнча бул эмелер текшергенде бүт Кыргызстандын жолун алып туруп, баарын коштуруп тыянак чыгарышы мүмкүн. А бизде азыр чынында көп айылдын жолдору, көп жолдор азыркыга чейин өтүлөт. Биз эми ремонтту мына 5-6 жылдан бери, 7-8 жылдан бери ремонтту катуу киришип жасап атабыз. Жылына 200 километрден 300 километрден 250-300 километрден асфальт басып атабыз. Жаңкыл эме жолдун үстүн бодурлоо деп, шпо деп, шпо жасап атабыз 1-200-300 километрден. Ошо менен жолдун сапатын биз кармап калганга аракет кылып атабыз. Арстан мырза, баарыбыз эле жолдо жүрөбүз. Бирок көпчүлүк учурда ушул жаңыдан салынган жолдорду кайра эле бузуп оңдоп аткан учурларга күбө болобуз да. Бул эмнеден улам? Сиз боомдун ичин айтып атсаңыз керек. Боомдун ичинде деле мына Бишкек жолунда деле ошондой учурлар болот. Ошол консультанттар текшерип, алардын 1 жылдык гарантиясы бар салган фирмалардын, подрядчиктердин. 1 жылдын ичинде кандайдыр дефект болсо, ошону кайра өздөрүнүн чөнтөнө мындай айтканда каражатынан өзүнүн эсебинен оңдоп бергенге акылуу. Көп ошол жаңкы независимый консультант деп атпайбызбы? Ошол консультанттар да тендер менен тандалат, тендер менен өтөт. Ошол эле башка жактан, башка мамлекеттен келген консультанттар, ошо бүт дүйнөлүк рынокто ошо иштеп жүргөн консультанттар келет, ошолор текшерип, ошолор кайра оңдотот. Арстан мырза, акыркы суроо, кыска жооп берсеңиз, убактыбыз бүтүп калды. Ушул жол курулуп бүткөндөн кийин канча мөөнөттүн ичинде сиздер эксплуатацияга аласыздар? Жол курулуп бүткөндөн кийин дароо аласыздарбы же тапшырып бергенден кийин биз эксплуатациялык ошол жол кайра ремонт болчак жасайбыз. Эми асфальт жолунун азыркы эмеде мына технологиянын өскөнүнө караганда азыр бирокелер айтат 5 жылдык гарантия дейт, бирокелер 10 жылдык гарантия дейт. Аярда асфальттын төшөлүшүнө да карайт, калыңдыгына да,
bir слой деп айтышат 6 сантиметр, эки слой 12 сантиметр, 14 сантиметр ошо эмет туруп баа жүк көтөрүмдүгүнө. Андан кийин бизде эмет туруп бир катарга канча гарантия берилет? Аларга 5 жылга чейин. 5 жылдан 5 жылга. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн жолдор кышка даярбы деген маселенин алкагында маек курдук. Көрсөтүүнүн коногу Транспорт жана коммуникация министрлигине караштуу жол чарба департаментинин бөлүм башчысы Арстан Эгенбердиев болду. Ушундай сиздер дагы активдүү катышып бердиңиздер, суроо бергениңиздер үчүн рахмат. Ушундай маалыматтар менен көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Амандыкта жолугалы.